Бүгүн 15 май күнү жаз аткаруу кызматынын ыкчам кызматкерлеринин буйругу менен номер 1 тергөө абагынын кызматкерлери Айбек Бузурманкулов менен Айданбек Акматовго күч колдонуп сотко алып келишти. Күчкө салуу учурунда экөөнүн колубутун кайрышып жерге жыгып, ачык сот генпровод деген жазууларды күч менен өчүрүштү. Бул факт боюнча конвой кызматы СИЗОдон өткөрүп алып атканда акт түзүп айыпталуучуларды өткөрүп алды. Бузурманкуловтун жана Акматовтун денелеринде колдорунда гематома калтырышты. Бул күч колдонуу бардык генпроводчулардын көз алдында болду жана видео жазууга катталды. Кыйноолорго каршы борбордон Бусурманкуловту, Акматовту көрүп, денелериндеги тактарды сүрөткө тартып кетүүңүздөрдү суранабыз. 15 май 2024 жыл.